Курани Карим Алла Тааланын мужизасы. Бул Курандагы ар бир аятта, ар бир тамгада нур бар, сооп бар, даража бар Куранда. Ихлас сүрөсүндө айтып аткан элек, жана ага бир дагы тең келе турган эч ким жок. Алланын теңдеши жок, Алланын окшошу жок. Куранда Алла Таала айтат: Алланын кайдан гана баласы болсун? Алла Тааланын аялы дагы жок, баласы дагы жок. Ал ар бир нерсенин жаратуучусу, жаратып койду. Ал жаратып коюп, билүүчүсү дагы Алла Таала. Ар бир нерсени жараткан тууган, ар бир нерсе: кашты, кирпикти, чачты, кулакты, баардыгын жаратуучу жана ар бир нерсени билүүчү Алла субхана. Алладан жашыруун эч нерсе жок. Алладан жашыруун. Ушул силердин Роббуңар Кудай деп ушуну айтат. Баардык нерсени жараткан, баардык нерсени билген, баардык нерсени көзөмөлдөгөн. Аллага гана таандык жаратуу, башка бирөө жарата албайт, таксыр. Бул тоодагы, асмандагы, ай, күн, баардыгын жаратуучу ага таандык, буйрук дагы ага таандык. Демек, жаратуучуга ылайыктуу өзү болгондон кийин, ибадатка да ылайыктуу өзү, башка эмес. Алла Таала жаратып коюп, анан башка бирөө ибадатка ылайык болуп чыга калып, андай болбойт. Буйрук дагы аныкы, жаратуучу дагы ага таандык, буйрук дагы ага таандык, буйрук дагы ага таандык. Айтып атат: ла илаха иллаху, Алладан башка, андан башка сыйынганга ылайыктуу зат жок. Халику кулли шей фа'буду, ар бир нерсенин жаратуучусубу, ошого гана ибадат кылгыла. Ва кулли шейин вакил, ар бир нерсени Алла субханаху ва таала өкүлү, мындайча айтканда, ар бир нерсенин ишти оңунан чыгаруучусу. Лейса камислихи шей ва хува самиул басир. Караңыз, Аллага окшош эч нерсе жок, ал угуучу, көрүүчү. Биз Алла Тааланын затында дагы, сыпатында дагы бир нерсени окшотпойбуз, туугандар. Кайсы сөздө Куранда, хадисте Алла субханала таала айтылынган болсо, анын сыпаты дейбиз. Алланын жүзү деп келгенини, балтыр, сак, важх, истиба, баардыгы бул Алланын сыпаты. Биз ыйман келтиребиз акыйкатына, Алланын алдында максаты кандай болсо, ошол деп болду, Аллага таштайбыз. Биз ага кийгилишпейбиз. Биздин акылыбыз кичинекей, ага эч кандай бизге жетпейт. Бизге пайгамбарыбыз ыйман келтириле дедиби, болду, ыйман келтиребиз. Кандай болсо, ар кандай ар нерсесин айта бербейбиз да. Ушуну билиңиз: жаратуучу жаралганга окшош эмес, жаралган жаратуучуга окшош эмес. Жаратуучу жаралганга, жаралган жаратуучуга тең эмес эч качан, эч качан. Мынакей, Алланын теңдеши жок, Алланын окшошу жок. Баары жалгыз Алла субханала таала, заты, сыпаты камалда, кемел даражада. Биз ушуга гана ыйман келтиребиз. Ихлас сүрөсүндө таухид айтылынат. Кул хуаллаху ахад, бул исбат деп коет. Алла бир, Аллаху самад, муктажсыз, самад деп. Эми бергенде келгенде лам ялид ва лам юлад деп, Алла Тааланы айыптардан тазалоо, танхиз деп коет. Алла субханала таала туулган дагы эмес, тууган дагы эмес, төрөлгөн дагы эмес. Бул баардык кемчилдик махлуктардыкы, бул махлуктардыкы.